Азыр даяр күйөө жок. Ой, мурда деле жок болчу. Күйөө жакшы, Султан Сулейман хан хазретлери керекпи? Өзүңөр жасап аласыңар андай хан хазретлерини, бирок ага убакыт керек. А даяр Султан Сулейман керек болсо, анда уже не свежий болот да, бузулуп, бир сыйра бузулуп кеткен, тиги антеннасы жакшы сигнал ловить этпегендер бар да. Андайды силерге керекпи? Андай да кереги жок да силерге. Прямо нужно, чтобы жаш болсун, чтобы свежий болсун, антеннасы жакшы иштеш керек, сигналды жакшы кармаш керек, ошондо еще бай болуш керек, махирди как положено бериш керек. Атаңар бербеген квартираны сурайсыңар го айланайын махирга, уятыңар калбаган. Андай жок да. Анда отурасыңар ушинтип, тиги күтөсүңөр. Еще тетиги Султан Сулейман, даяр Султан Сулейманга чыгып алып, дагы эле силер тиги жактырбайсыңар да. Үйдө отургузуп койду, бир сөз айттырбайт, анан сабайт, анан эне кор кылды, анан 2 ай экинчи, үчүнчү аял алам деп атат, гулять этип атат деп эле айтасыңар. А конечно, Султан Сулейман деген, Султан Сулеймандын эмеси, бул гареми бар, билесиңерби? Силер акылдуу болсоңор, силер Хурремдей болбойсуңарбы? Азыр Махидевран султан, баарыңар Махидевран султансыңар силер. Акылыңар вообще еще ошондой Султан Сулейманга жетип алып, дагы еще ошол тиги жактырбайсыңар. Аяка да тиги көпкө чейин тиги токтобойсуңар да, потому что силер деген хотите, чтобы бай болуш керек, анан кийин еще силерди угуш керек, анан силерди айтканын аткарыш керек, под каблуком болуш керек. Мә, под каблуком болбойт да эркек. Тиги бай болгон эркек деген гулящий эркек болот көбүнчөсү, билесиңерби? Особенно биздикилер. Так что даяр эркек керекпи, бай эркекти, ошону өзүңөр жасап алгыла, өзүңөргө ылайыктуу жасап алгыла. Анан кийин кээ бирлер бар экен, колхоз Первомай, ошо Махидевран султандай Султан Сулейман жасап алышат да, анан кийин тиги Султан Сулейман болгондо тиги Хуремге берип салышат да. Каля иштебейт да. Ошон үчүн кичине каляны иштетиш керек, акылдуу болуш.